Салам, ата энелер! Учурда жеке гигиена тууралуу тема болуп көрбөгөндөй актуалдуу болууда. Анткени тазалык, өзгөчө колдун тазалыгы көптөгөн олуттуу ооруларды алдын алат. Колду кантип таза жууш керектигин айрым чоңдор да билишпейт. Ошондуктан сиздин бөбөк эсине түйүп алышы үчүн атайын ыр жазып чыктык. Азыр сиздерге мен колду кантип таза жууш керектигин айтып берем. Адегенде колду нымдап алабыз. Андан соң сууну ашкере коротпоо үчүн кранды сөзсүз токтотуп коебуз. Эми колду самындап алып, ал тууралуу ырды ырдайбыз. Алаканды самында, ичинда, сыртында, манжаларды дыкачу, калтырбай биринда. Бармактарды самында, айланта, айланта, тырмактарды унутпа, болсун таптаза. Андан соң колду таза чайкайбыз. Суу колго микробдор тез жабышат, ошондуктан колду сүлгү менен купкургак кылып арчыйбыз, сууну өчүрөбүз. Мына эми биздин колдор таптаза жана коопсуз. Ден соолукта болуңуз!